Те Ракы чыгышка жакын, Читинский областта. Мен ошол жерде болгом ар дайым. Анан жаман көрбө, э. Мейли, жакшы. Ошол жерде кыргыздар, азыр алтайлыктар бар, таарынат бизге. Алтайлыктар, хакастар таарынат. Бизди таштап кеткенсиңер. Эй, Енисей ушунда кайсы жакта болуп калат? Енисей деген Читинский областтын бери жагында. Жок, примерно кайсы областта болуп калат? Читинский областта. Россиядабы? Россия жактабы? О, деп, Читинский область деген билесиңби? Забайкалье дейт. Читинский. Забайкальский военный округ деген. Мен ошол жерде армияда болгом. Авиационный механик болгом. Канчанчы жылдары армияда болосуң? 74, 76. Мен истребительдерди учуруп турдум ошол жерде. СССРдин убагында. Анан бул жерден 3000 километр алыс. Анан Москвага 6000 километр алыс. Анан, уулум, билип ал. Бул кыргыздар деген кыйын эл болгон. Тиги Беринг кызыгын өтүп, Бери кайсы болосуз? Сүзүп кетесиз. Эй, жана Беринг кызык деген билесиңби? Беринг деген. Жок. Билбейсиң. Беринг кызык деген бар. Тиги Тынч океанында баратканда, Канадага өтүп бараткан жакта. Ошол жерден өтүп кыргыздар бар экен. Анан бул Нарынга Ричард деген индейс келип атпайбы? Бул биздин Нарынгачы. Индейс келип алып туруп, силер биздин туугандар экенсиңер. Эмне, кандайча? Биздин боз үйдө силердин да боз үйүңөр бар экен деп. Көрдүңбү? Кыргыз деген Кыргыз ошондо тараган да, ал деле кыргыз болуп атабы ошондо примерно? Кыргыз деген илгери ошол жакта болгон экен. Индияда дагыбы? Жок, Индияны. Индийсте атпайбы? Беринг кызык анан кийин Канада менен Американын түндүгүндө болгон. Канада менен Американын түндүгүндө, ошондо үстү жагына болуп калат экен да? Э. Канада жакта примерно, э? Анан ошондо кыргыздар кыйын калк деген. Кыргыздар оруска окшогон мындай көк көз, анан сары жумал кишилер болгон экенбиз биз. Көзү сизге окшош, өңү мага окшош, э? Анан кийин эле Алтайдан келип, анан монголдошуп кетип, анан бөлөк болуп калбадыкпы. Болбосо орустар айтышат экен, биз бир туугансыңар бизге деп. Орустар Монголдорго аралашып кеткенбиз да. Монголдор баягы монгол татар деп, баягы монгол татарлар келип кол салбадыбы? Ошондон кийин аралашкан экен. Болбосо биз илгертен бери орустар менен чогуу жашаган эл экенбиз. Енисейдин боюнда. Анан билип ал, э. Уулум, кел колуң. Кол адамдын мүдүрү дейт, э. Туурабы, э?